Жумушум ошо да менин. Машина көтөрөт экен деп. Могул улак ушунукубу мынау? Карагай улак тугуп койдубу ак эчкиң? Ооба. Жана сүт бере турган эчки атың ушубу, э? Сүт берет, смешанныйлар. Бул смешанныйбы? Эриктерми олар, э? Кара койдун козусу. Тартайын деп атам. Жөн тартпаңыз. Ютубка. Маяк ататым, маяк. Сен эмес. Сени тартпаймын. Биягынын баасын айтасың. Болду, болду, тартып. Эмелер. 37,5 кетти. Могулар да ириктерби сеники? 86. Мына момундай. Мына 8,5 миңге мынандай ириктер бар экен. Бишкек шаары, Пригородный базары. Мына 8,5га дейт мындай. 8ден болот, 8ден беребиз. 8ден болобу, э? Телефон номеруңду айтып койдун анда. 8000ден болсо. 505 07 37 00. Мына ушул телефон номурга мына 8000ден эле берип жиберебиз дейт. Эки тиш ириктер. Эки тиш ириктер, э? Мынакей. Эки тиш ириктер экен. Мына могу козулуу койлор канча болуп атат? 18 сурап атам. Канча? 18. 18 000 мына момундай козулары менен. Эгиз козуларбы? Мына момундай энелери момундай. Энелери булар экен. Бишкек шаары, Пригородный базары. Козулуу койлор. Мына могу Пригородный Бишкек шаарында, Пригородный базарында. Мына момундай бул кишинен тарталы. Ушул жерде козулар сатат экен. Козуларыңыз канча сом болуп атат? 5,5дан. Мына 5,5дан деп, козулары 5,5дан экен. Мынакей. Мынандай эки козу сатып алыптыр. 5,5дан дейт. Мына аксакал, телефон номеруңузду айтып койбойсузбу? 0500 0500 36 16 36 16 69 деген. Эми сен Мынакей. Кытайга айдайт эми. Мына көрүп атасызбы мына? Кытайга айдай сени. Көрүп атасызбы? Сулуу Сен жигит экен, э? эми Кытайга айдай бересиң. Мына. Давай, давай. Обязательно. Мына Оштон келген ириктери булар, э? Жок. Кочкорлорбу? Мына кочкорлор экен. Мына Оштон келген кочкорлор экен. Баалары канча болуп атат эми? Бунун баалары 13 000ден. 13 000ден дейт. Мына момундай кочкорлор. Мынакей. Мына кочкорлордон. Азыр. Кытайдан келген. Мына момундай кочкорлор. 15 000ден, э, мына Бир кочкорлор. жашар козу кочкор. Кытайдан келген. Козу кочкор, э? Козу кочкор. Мына козу кочкорлор. Я бу Турциядан келген. Мынакей. Козу кочкорлор экен. Мына баалар. Болбой экен. Ооба, ютубка. Мынакей. Ана козу кочкорлор. Мына момундай кочкорлор 25 000ден деп сурап атыптыр. Момундай кочкорлор экен. 25 000ден. Каяктыкы мына кочкорлор? Каяктан келди? Каяка кетти жанагы? Жок, кочкорлор кимики? Кочкордун ээси качты. Мына момундай кочкорлор 25 000ден деп сурап атат. 5,5. Мына 5,5дан дейт. Момундай эчкилер бар. Эчкилер 5,5дан экен. Каяктан келди ушулар? Ак-Талааныкы, э? А мына кочкор канча? 20 000, э, мына кочкор. Мына кочкору 20 000 сом экен. Ак-Талаадан келди дейт. Бересиң, эмне аласың? Мына мындай миранос. Козуларбы булар? Э. Мына. Кочкор, козу кочкорлор, мериностор экен. Ак Талаадан келди дейт. Ушунун канча мынау? Меринос дегениң 9, э? 9000, мынакей. Эчкилер канча, эчкилер? 9000 дейт. Эки кулагы менен канча? 22 000би мына сүт берген, э? 3 литр сүт береби ушул, э? Мына 3 литр сүт берет. Эй, аз тел номурду. Эми морекини ушул мунуку каяктан бул эмеден келген бул, э? Афганстбы бул? Афганс менен аргындаш. Мына афганс менен аргандашкан дейт. Мынакей. Тиги улагы. Мына кулагы. Кайсы? А, мына улагы экен, кулагы демеп турган, э? Мына ушунун улагы экен, ушул аргындаштырылган. Афгандан келген. Ушунун улагы канча? Мунун ургачы эркек мунун? Өзү 100 доллар. 100 доллар экен улагы. Мына. Ургачыбы? Эркекпи, э? Мына теке экен, мынакей. Ушунун улагы экен. Мына арабтан келген. Мынанын улагы. Мунун канча сүт берет дейт ушуларың? 4,5га чейин берет. 4,5га чейин берет, э? Калган эчкилер болсо номер жазып койбойсузбу? Айт, телефон номер. 709 79 09 04. Мына ушундай. Ушу телефон номер менен чалып байланышсаңыздар болот. Саан эчкилер боюнча союшка дагы бар. Мынакей. Мына афганс эчкиси. Могу эчкиң канча афгансың? Муну 12ге болсо берем. 12 000ге, э? Ушулар сүттү көп берет дейт го, э, тиге караганда. Ооба. Канча берет экен ушул сүт? 4,5га чейин берип атат менде да эми азыр. Мына азыр данный момент бул 2 литр сүтү бар, улагы чоңоюп калган. Майда дагы тууат. Мына. Мынакей. Анда. Эки кулагы менен мына эчкиси 22 000 деп аткан. Мынау экен. Эки кулагы менен. Бири эркек, бири ургач. Улактары бири эркек, бири ургач, э? Мынакей, мынакей. А мына улагың канча? Бул обычный эле 3000. Мына 3000би, э? Мына улагы 3000 экен мына. Союш. Мына союшка дейт. 3000 сом экен. Мына ушул эле телефон номурда. Мына мондай. Эски улактар менен. Канча могу эчки? Мына могу текеси 5000 экен. Мындай теке. 5000 дейт. Булар козуларбы? Ириктерби? Мына ириктер экен. Канча болот ушу ириктериң? 8,5. 8,5дан болот экен. Мына 8,5дан дейт мындай ириктер. Мына 8,5дан. Мына мындай текелер бар экен, 4,5дан экен. Мына Бишкек пригородный базарында. Эчкилерби? 4, 4,5, 3, 4, 4,5. Ургач улак 3000 семиз. Мына болсо 3000 экен. Теке? Өкөтөм теке, мына эки тиш улак. Ургач болот. Кайсы? 4 берип кетер. 4,7 берип. 4 сомдон кийин 2000ден, мына 2000ден мондай улактар бар экен. 5 берет. Серкелер барбы, серкелер? Серкеден бул. Мына эчки канча? Бул 6. 9 5 7ге. Козулар булар, козу кочкорлор бу. Эки тиш саятта. Эки тиш. Мына меринос деген. Канчадан дедиң ушу мериносторуңду? 8ден. 8000ден, э? Мындай. Кыргыз байлар. Аа. 8000. Ютубка чыгабы айка, монда Ютубка. Ак Талаадан келди. Ак Талаадан келди булар, э? Мынакей, Ак Талаадан келиптир мына козулар. Миронов. Мына. Сүт эчкиң. 15ке беребиз, 15. 15 миң, э? Мына сүт эчкиси бар экен, мында 15 миң деп турат. Ол ошо той. Азыр сүтү жок, эчтекени жок. Бооз экен. Мынакей. Бооз экен, э? Мына бооз экен. Мына мондай. Сүт бере турган эчкилер. Тиги койлорун, козулуу койлор канча болуп атат? Козулуу койлор 12ден сурадым. 12ден козусу менен, э? Жаш кой, биринчи туут койлор. Мына биринчи туут койлору козусу менен 12ден. Козулар 9дан сурадым. Бунда 9 9. Мына козулар 9 миңден экен. 12ден сурадым, жаш кой. Азыр Бишкек шаарында пригородный базарында. Муну алыптыр. Алыптыр. Мына момундай текелер турат. Момундай текелер бар экен. Канча? 7 миңден. Мынау күрөң 7 миң, э? А мынабусу жанында? Мынау текеси 6 миң экен. Булар 8 миң, э, булар. Мынау текеси 8 миң экен. Момундай текелер. Үчтөн деле коюңузчу. Таластын козулары 3 миңден сатып атасың ба? 3 миңден. Мынакей, монда козуларды 3 миңден сатып атыптыр. Пригородный базарында Таластын козулары экен. Телефон номерин киргизип болобу? Жок. Звонить этет. Пригородко келип. Мына пригородныйга келип алсаңар болот экен, мына 3 миңден. Мындай козулар бар экен. Таластык. 54 миңден да болот. 17 миң. Мына 17 миңге монда ирик. Ирикпи мунун? Я, кочкорбу? Мына кочкорго мына 17 миң деп. Монда бир кочкор турат. Бишкек шаары пригородный базары. Бул эмне чыгарасың? YouTube'га. YouTube'га кетет. Мына мондай кочкор экен, 17 миң. Ага, кеттик, э? Момда дагы 17 миңге дагы бир кочкор турат. Момундай кочкор экен. Мына 17 миң. 17 миң. Мына 15 миңге момундай кочкор бар экен. 15 миң дейт момундай кочкорду. Вот точно такой у меня, вот точно такой. 15. Ну, вот. Канчадан болуп атат могу козуларың? 3 сурап атабыз, 2ден сурап атабыз. 2 миң, 3 миңден болуп аткан экен, э? Могу мироносторуң? Мироносту 4 сурап атабыз. 4 болуп атты могу миронос козулары. Момундай кичинекей жаш козулар экен. Мына 2 миң, 3 миңден. Момундай козулар. Мына пригородный базарында мондай кичинекей козулар да сатылат. Мондай козулуу койлор 9 миңден болуп атат. Козусу менен 9 миң. Энелери. Я. Кочкорлор 25. 25тен болуп атабы, э? Мына. Мындай кочкорлор бар экен, 25тен. Я. Бул кочкор, булар ургачы. Ha, тигилер ургачы койлорбу? Алар 20 миңден. Алар 20 миңден, э? Мынау эле бирөө эле 25 миң мына кочкору. Бир жашар. Бир жашар экен, э? Эмне реклама эке бул? Койлор. Э. А? Реклама. YouTube'га. YouTube'га? Ооба. Мына мондай койлор бар экен, 20 миңден дейт. Кочкорлор койлор. 12 миңге кочкору бул, э? YouTube качан чыгат бул аны? 12. Бүрсү күн чыгат. Бүрсү күн чыгат, а? Ай, мына мондай 12 миң экен. Эмегечи? Белорусский барып барбайсың. Мына монда кочкор 12 миң деп атат. Мына монда сүт, жо белек жаңылыктары деген. Мына момунда сүттүү эчкиси улагы менен экен, 11 000 деп атат. Простой төрт. А мынау? Улагы менен. Улагы менен 4000ге берип атасың да. Мына момунда улагы менен 4000ге деп атат. Анда 4000ге болсо, телефон номерин айтып койсуң. 4000ге алат. 707 Айтып. 76 31 01. Мына ушул телефон номер, мына 4000 дейт. Мына улагы менен мына эчки. Ушул телефон номерге чалып, мына 4000ге мынаны алсаңар болот. Ат кулакка чыккан аттын номерин бер. Сүтү менен 11 000 дейт. Сүттүү эчки. Катырарда кулакка чыккан аттын номерларын берип бердиңби? 4200дөн. Канча айлыктар ушулар? Бир айдан өттү. Бир айдан өтүп калды. 4200дөн бир айдан өтүп калгандар. Мына пригородный базарында кире бериш. Ой, берсизби? Кайсы канал? Белек жаңылыктары деген. Окей. 3,5. Мына породалары кайсылар ушулар? Породалары. Эмне порода? Жок, эмне деп айтылат порода? Гисар деп койсоң да, гисар. Гисар. Деле жарашат булар. Кулактан көрбөйсүзбү? Гисардын козулары дейт. 3000ден дедиңизби? 3,5дан дейт. Момундай козулары бар экен. Мына гисарлар. Мына эки козусу менен, мына энеси 30 000 дейт. Бооз мына. Боосу дагы, э? Мынау. Мына боос экен, гисар деген кой. Токту. Токту, мунусу, э? Жаш биринчи туут. Могу биринчи тууту. А мына козуларчы? Эмне козулар дейсиз? Жок, ушул баары биригип 30 000 болобу? Мына үчөө, э? Ичиндегиси менен. Ичиндегиси менен төртөө болуп кетет, э? Төртөө болуп кетет. Мына Эгиз 30 000. тутса бешөө болуп кетет. 10 000ден мал айланып калат дечи. Мынакей 30 000ге деп атат монда. Мына үчөөнү 10 000ден айланат. Гисар породасы. Гисар породасы дейт. Гисар породасы. Аралашкан? Мына могу 11 000 сом дейт. Кайсыга кайсы аралашкан бул? Романовский менен кыргыз кой. Романовский кыргыз кой го, э? Мына кочкор. Ооба. Мына 11 000 сом дейт мына аны. Мына кочкордун 11 000 сом дейт. Аркы тетиги козулар канча болуп атат? Мына кашкалар. Мына козулу кой. Козулу кой. Канча болуп атат? 13 000. Бул 12 000. Мына 13 000, аркысы 12 000 экен. Мына козулу кой 13 000 экен. Мына мындай козулары менен. Мындай экен. Койлор коз 16 000. Мына мондай чоңоюп калган козулар бар экен. Мына мындай койлор козулары менен 16 000 дейт. Мындай козулар. Пригородный базары. Ушундай баалар экен. Болот экен. Мына козусу менен 10 000 дейт. Мына жаңы турган козулар экен. Бир жумалык, э? Бирөөгө 10 күн болду, бирөөгө. Бирөөгө 10 күн, бирөөгө бир жума болду дейт. Мынакей. Не тартып жүрөсүздөр эми? Ютубка. Ютубка? Мына энеси менен. Суй, мондай козулар. Энеси менен экен. 13 000 деп атат. Пригородный базары. Бишкек шаары. 12 000, э? 15. 15 000, э? Мынакей 15 000 сом. Мына мондай кочкорлор экен. Мына эки кочкор бар экен. Мына мондай киркилдейт куйруктуу кочкорлор. Мына 15 000 дейт. Мына куйругу. Мына 15 000 сомго мондай кочкорлор. Мына бааларын айтып бериңиз. Мына козуңуз канча болот? Мына козуну 3,5га берем. 3,5га берем дейт. Мына момундай козу экен. А мына энеси? Мына эне бола. Мына эне бола 8. 8ге? 8ге. Мына могу эне бала. Мына 8ге экен, биринчи тууш экен. Мына тур ичине. Чыгып кал. Жатып алып турам. Жөн коем ошондой жаткан болчу. Муну 9га берем. Бу эне баласы мененби? Мына эне баласы менен 9га берет экен, мына козусу менен. Козу чоң болгон. Я, 2 айлыкпы? 18 айлык. Мына козусу 2 айлык экен. 4 тиш. Мына 4 тиш дейт. Козусу 2 айлык дейт мынакей. Эми телефон номеруңузду айтып койбойсузбу? Телефон номер Ошка 0508 35 35 68. 0508 35 35 68 деген телефон номеру экен. Мына ушул телефон номеру менен сүйлөшсөңөр болот. Мына мындай. Ушу жай ушу тегеректе эле жасайсыңбы? Мына пригородный эле жасайт экен, ушу тегеректемин дейт. Келип сүйлөшүп, телефон менен сүйлөшүп, анан баасын алып кетсеңер болот экен. Мына мындай козулар энелери менен. Аз-маз уступка бар. Мына түшүп да берем дейт. Бул жерден. Ценасын сүйлөшсөңөр болот экен да. Породистый тартып. Мына тартып, эме тартып. Индийский. Мына индийский эчкилер экен. Улагы. Мынакей момунда улагы менен канча сом ушул улагы менен? Индийский эчкилер. 30 миң да. 30 миңби, э? Мына 30 миң дейт. Мына текелер 10 миңден. Текелер 10 миңденби? Баласы 5 миң. Баласы. Баласынын өзү эле 5 миң болуп атат, э? 5 миң теке. Тукумга да ми? Мынакей. Тукумга 5 миң. Баасы ушундай экен мына. Булар 30 миң. Индиябы, эме деп коет, э, буларды? Нубейскийлер. Нубейскийлер, э? Сүттү канча берет эми ушул? Могу 4 литр свободный сүт берет. 4 литр жөн эле берет, э? Мына 4 литр свободный сүт берген. Булар өзүлөрү оригиналдар го дейм, кулактары узун узун болуп, э? Мына өзүлөрү мына эч кандай митс эмес экен, оригинал. 10 миң. 10 миңден мына текелери. Мына текеси 10 миң экен беркиси. Мына. Мына 10 миң. Үйдө бар бир 5-10 бар. 5-10 дагы бер 5-10 штук бар үйдө. Текелер только мына улак текелери сатылат. Улак текелерби? 5-6 штук бар да. 5-6 штук бар экен. Телефон номеруңузду айтып койбойсузбу анда? 0772 725 006. Мына ушул телефон менен сүйлөшүп алсаңар болот экен. Ушу порода эчкилер. Мына үйдө дагы порода эчкилери бар экен. Бул телефонда. Мынакей момундайлар. Мына улагы менен мынандай порода эчки. Мына текеси. Мына момундай. Мына ушул телефонго чалып сүйлөшсөңөр болот. Рахмат. Круговой 200 миңби? Канча баш бар бу жерде? Козу отдельно аласың же? Я. 14 баш. 14 баш экен мынакей. 14 башты 200 миңге берем деп атат. Мына кочкорлор экен момундай. 170 берип атат. 170 булардын породасы кайсы? Породанын бирине. Мына 14 башка 170 миң берип аткан экен. Бул аксакал 200 миңге берем деп атат. Дүң баа менен берем деп турган экен. 200 деп атам, 200. 200 миң 14 башка дейт. 170 берип атат, 170. Кайсы канал байкесиздики? Мына. Мындай кочкорлор. Лебединовка. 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 Эки бар. Бир, экөө. Экөө бар, экөө мына. Кара кандай? 80 сом? Мына салбар Элберт деген 80 сомбу, э? Элберт деген 80 сом дейт. Сабдалы. Өсөбү бул өспөйбү? Я бул Меренко дейт. Кирим сом дейт. Баалар канчадан могу яблоколор канча? Баары 80 сомдонбу? Баары 80 сомдон экен. Немелер, жүзүмдөр 50дөн. Жүзүмдөр 50 сомдонбу?